Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммадин кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидум мажид. Аллахумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммадин кама баракта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидум мажид. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Бүгүнкү хадис сабагыбыздын темасы карыз жана соода саттык иштери тууралуу ислам дининин таалимдери, исламдын көрсөтмөлөрү. Мен окуп берген Куран аяты Ал-Бакара сүрөсүнүн 283-аяты. Бул куттуу аятта Алла Таала айтат: Эй, ыйман келтиргендер, бири бириңердин белгилүү мөөнөткө чейин карыз алганыңарда же бергениңерде аны жазып койгула. Экинчи сүрө, 283-аят. Урматтуу бир туугандар, карыз алуу жана карыз берүү, соода саттык иштери, бул ушундай иштер ар бир адам кандайдыр бир деңгээлде күндө ушундай нерселерге кабылат, алар менен алектенет. Анан эгерде күндөлүк алды сатты, соода иштер жана карыз алуу жана карыз берүү маселелеринде кичинекей этиятсыздык болсо, анда ал чоң чыр-чатактын башталышы болуп саналат. Ошондуктан Курани Карим бул маселеде да бизге абдан кенен таалим берген. Эгерде Курани Карим берген таалимди бекем кармасак, анда талаш тартыштан алыс болуп, иштерибизди жакшы чече алабыз, баардык көйгөйлөрдү жакшы ыкмада чечсек болот. Ал-Бакара сүрөсүнүн 283-аяттан 284-аятка чейин соода саттык жана карыз алуу же карыз берүү тууралуу негизги таалимди берген. Алла Таала момун мусулмандарга ачык эле айткан: эгерде силер бирөөгө карыз берсеңер же бирөөдөн карыз алсаңар, аны жазып койгула. Эгерде сапарда болуп калсаңар, анан ошол жерде жаза турган адамды таппасаңар, кандайдыр бир нерсени күрөө катары коюп, анын ордуна карыз алсаңар болот. Анан Алла Таала ушул баардык маселелер тууралуу кенен таалим берген. Урматтуу бир туугандар, тилекке каршы, бүгүнкү күндө адамдар өзүнүн байлыгын көбөйтүү үчүн же дүйнө көңүл ачуучулуктары үчүн же кандайдыр бир байлыктарга жетишүү максатында карыз алууга аракет кылышат. Анан банктан же кээ бир жеке адамдардан карыз алып, берген убадасына жараша ошол карызды өз мөөнөтүндө төлөй албай калышат. Андан кийин ошол алган карызды төлөп берүү үчүн дагы башка бирөөдөн карыз алышат. Анан ушундай акырындык менен карызга батып кетишет. Анан бир убакытка келип алар кандайдыр бир рухий ооруларга чалдыгып дагы калышат. Ошондуктан бул маселеде момун мусулман катары биз өзгөчө этият кылышыбыз керек. Биринчиден, Алла Таала берген мал мүлккө жараша, берген байлыкка жараша адам сабырдуулук менен, канааттануу менен болгон шарттарында жашоого аракет кылыш керек. Анан акырындык менен өзүнүн ак эмгек менен мыйзам жолунда өзүнүн акчасыны, байлыгын, мүлкүн көбөйтсө болот. Албетте, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам эмгек кылууга чакырган. Анан бир хадисте: "Ал касибу хабибуллахи", өзүнүн колу менен иштеп күн кечирген адам ал Алланын досу деп айткан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Ошондуктан адам мээнет кылып, эмгектенип, өзүн дагы, өзүнүн үйдөгүлөрүн, бала чакасын дагы багыш керек. Бирок эгерде адам жакыр болсо, кедей болсо, анда алардын шарттары жакшы, колунда бар бай туугандар болсо, Алар ошондой колунда жокторго жардам бериш керек, аларга көмөк берип туруш керек, көңүл буруш керек. Бирок эгер адам аргасыз болсо, карыз алууга мажбур болсо, анда ал карыз алса болот, бирок ошол карызды кайра төлөп берүү үчүн кандайдыр бир убакытты, бир мөөнөттү, так мөөнөттү белгилеп алыш керек. Анан ошол мөөнөттү, ошол убакытты жазып алыш керек. Алла Таала Курани Каримде ошол карыз же акча же сумма аз же көп экендигине карабай, албетте жазып койгула деп Алла Таала айткан. Кээ бир адамдар: «Эчтеке эмес, бул кичинекей сумма, аны жазбасак деле болот» же «Тигил адам биздин жакын досубуз, ал аябай ишенимдүү адам, аны жазбасак деле болот го, уят го эгер ушуну жазсак» деп, ушул сыяктуу ойлор менен жазбай коюшат. Анан мезгил келгенде карызды алган адам же карыз берген адам, алардын ортосунда кандайдыр бир чыр чатак башталат. Анда алардын мурунку достугу, тууганчылыгы дагы кетет. Анан бири бирине ишенбей, бири бирине жамандап, ушундай оор акыбалга кабылышат. Кээде алар сотко да барышат. Анан бири бирин ошол сот аркылуу уят кылышат же кыйнап коюшат да. Ошондуктан Алла Тааланын ар бир көрсөтмөсүндө, ар бир буйругунда чоң даанышмандык бар. Жараткан Кудай биздин акыбалыбызды бизден да жакшыраак билет. Ошондуктан ал биз үчүн белгилеп койгон, биз үчүн түзүп койгон мыйзамдарды биз сыйлашыбыз керек. Ошондо биз үчүн кут берки бар. Урматтуу туугандар, бүгүнкү күндөрдө, тилекке каршы, кээ бир адамдар карыз алганга көнүп калышат. Кийин алар карыз алганда өтө жалынып, жалбаруу менен, адамдарга ар кандай жолдор менен: «Мен кыйналып атам, менин шарттарым жок», ушундай өзүн аябай алсыз көрсөтүп ала беришет да. Бирок бергенде алар аны албагандай кылып сездиришет да, эч албагандай. Бул дурус эмес. Карыз алуу дагы кандайдыр бир убада эсептелинет, кандайдыр бир сөз болуп саналат. Ошондуктан Алла Таала бул тууралуу бизди суракка тартат. Бул маселеде сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө көз салалы. Бир хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам карыз алуудан Алладан башпаанекти сурачу. Башкача сөз менен айтканда: «Эй Алла, карыз алууга менде ошо муктаждык болбосун», — деп ушундай Алладан тилечү да. Анткени карыз дагы башка бирөөдөн алгандан кийин аны өз убагында кайтарыш керек. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам биринчиден карыз алуудан Алла Тааланын панаасын сурачу. Экинчиси, мүмкүн болушунча карыз алууну жактырчу эмес. Өтө эле аргасыздык болсо, андай акыбалда адам карыз алса болот. Бирок жалпысынан мүмкүн болушунча пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам карыз алууну жактырчу эмес. Бирок эгер муктаждык болсо, карыз же кредит алып, белгиленген убагында мыкты жол менен, эң жакшы жол менен төлөп, күбөйтүп берчү. Бул жерде, урматтуу бир туугандар, бир нерсени эстен чыгарбоо керек. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам күбөйтүү шартын жактырбай, аны сүткөрлүк деп атаган. Сүткөрлүк ислам дининде тыюу салынган. Эгерде кимдир бирөө карыз берүүдөн мурун кандайдыр бир шарт коюп, «Мен сизге мынча сумма берем, мынча алам» десе, бул сүткөрлүк эсептелинет. Ага уруксат жок исламда. Бирок пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам өзү кимдир бирөөдөн карызга акча алганда, акча карызга алганда же башка бир нерсени карыз алганда, аны күбөйтүп берчү. Ошондуктан бул хадисте да «Жакшы ыкмада, жакшылык менен кайтаргыла» деп насаат кылган. Хадис боюнча, ооба, эгер адам аны өз каалоосу менен жана кубанычы менен күбөйтүп берсе, бул сүйүктүү амал, бул жагымдуу амал. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир жолу бирөөдөн карызга төө алып, аны кайтарып бергенде, андан жакшыраак төөнү кайтарып: «Силердин араңардагы эң жакшыңар кайтарып жатканда, карызды кайтарып жатканда, эң жакшы ыкмада кайтарганыңар», — деп айткан. Урматтуу бир туугандар, ушул хадисти жыйынтыктап көрсөк. Биринчиден, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам карз алуудан каччу, карз албоого аракет кылчу. Экинчиден, эгерде карз алган болсо, аны бергенде, ээсине кайтарганда көбөйтүп туруп берчү, анан жакшысыны берчү. Төртүнчүсү, белгиленген убагында кандайдыр бир мөөнөттү белгилеп туруп, анын ичинде кайтарчу. Кимде ким карыз алып, аны өз убагында кайтарса, анан жакшы ыкмада кайтарса, аны пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам араңардагы эң жакшыңар деп айткан. Ошондуктан башкалардан карыз алган адам, мейли кандай бир суммады алганбы же кандайдыр бир даанды алганбы, башка нерсеби, ал ошол карызды кайтаруу үчүн кандайдыр бир мөөнөттү белгилеп алган болсо, ошол мөөнөттүн ичинде кайтарыш керек. Эч качан аны кечиктирбей кайтарбаш керек. Ооба, эгерде, кудай сактасын, карызды өз убагында кайтарууга шарттар болбосо, анда ээсине, карыз алган адамга эртерээк байланышып, андан мөөнөттү узартып беришин сураш керек. Бул дагы убада эсептелинет. Убаданы бузган адам тууралуу Курани Каримде Алла Таала силерди суракка тартат деп айткан. Убаданы эч качан бузбаш керек. Азирети Жабир разияллаху анху риваят кылат: пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир жолу менден карыз алып, аны төлөп бергенде көбөйтүп берди деп айтат. Сахи Бухариде бул хадис кезигет. Карыз берген адам ушундай шарттарды кое албайт, бирок карыз алган киши эгер өзүнүн каалоосу менен, өзүнүн ыраазычылыгы менен алган карызга бир нерсе кошуп туруп, аны көбөйтсө, бул пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү. Анан бул Алланын элчисинин назарында бул жагымдуу иш. Дагы бир хадисте Азирети Абу Катада разияллаху таала анху пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай айтканын риваят кылат: кимде ким Алла Тааланын аны кыямат күнү түшүктөрдөн жана балээлерден сактап калышын кааласа, анда ал карыз алган кедей адамга карызды төлөштө жеңилдик берсин же карыздын бир бөлүгүн кечирип жиберсин. Бул Сахи Муслим аттуу хадис китебинде кезиккен хадис. Бул хадисте Алла Тааланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам карыз берген адамга насаат кылып атат. Эгерде чыныгы бир момун мусулман бирөөгө, бир муктаж адамга, жакыр адамга, кедей адамга карыз берген болсо, ошол карызды алганда, ошол карыз үчүн карыз берген адамга жеңилдик бериш керек. Аны кыйнабай, улам улам сурабай, ага мүмкүн болушунча ага жеңил кылыш керек, ага жеңилдикти бериш керек. Эгер ал бай болсо, шарттар жакшы болсо, бул байкуш алган карызды төлөй албайт деп корксо, анда ошол карыздын бир бөлүгүн эгерде ал кечире алса, анын шарттары бар болсо, өзү кедей, жакыр болбосо, анда аны кечирип жибериш керек. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ал адамга ушундай кушкабарды берип атат: эгерде ал ушундай кылса, бирөөгө карыз берип, анан ошол адамдын кудуретине жараша, эгерде ал жакыр, кедей, муктаж болсо, карызды кайтарып берүүдө эгер ага жеңилдик берсе жана мүмкүн болсо карыздын бир аз бөлүгүн кечирип жиберсе, анда ошондой адам кыямат күнү Алла Таала ага жардам берет. Анан кыямат күнүндөгү кыйынчылыктардан, балей кырсыктардан Алла Таала аны сактап калат. Башкача айтканда, кимди ким дүйнөдө бирөөгө ырайымдуу болсо, бирөөгө боорукер болуп ырайым кылса, асманда Алла Таала ага ырайым кылат, Алла Таала ага жеңилдик берет. Ошондуктан карыз маселесинде эгер мүмкүн болсо, карыз берген адам карыз алган адамга жеңилдик бериш керек. Урматтуу туугандар, ислам дининде Алла Тааланын ак укуктары менен бирге адам укуктары тууралуу өтө көп маани берилген. Адамдардын укуктарын Курани Карим өзү дагы, анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дагы кеңинен баяндаган. Адамдарга тиешелүү укуктарды адамдар кечирмейинче, ал кечирилбейт, Алла Таала да кечирбейт. Мисалы, Хадисте Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам карызга батып каза болгон адамдын жаназасын анын моюнда болгон карызды төлөп бүткүчө окуган эмес. Карыз алган адам ага карыз берген адамга анын карызын кайтарыш керек болчу, бул анын укуктары. Анан эгерде ал карыз бербей өтүп кетсе, анда карыз берген адам кечирмейинче анын ошол күнөөсү кечирилбейт. Ошондуктан Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам карыз ала турган адамдар же карыз алган адамдарга кандайдыр бир эскертме жасаган, себеби ал бирөөлөрдүн укугун аткарган жок, ошондуктан анын жаназасын окуган эмес да. Башка бир хадисте: эч бир мусулман жаназасыз көргө, мүрзөгө тапшырылбаш керек. Бирок ушул жерде Пайгамбар нааразылык катары башкаларга сабак болсун, эскертүү болсун деп, карыз алып, аны төлөбөй кеткен адам, төлөбөй өлүп кеткен адамдын жаназасын окуган эмес. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, карыз алгандар дагы, карыз бергендер дагы, экөөсүнүн милдеттерин Куран жана хадис ачык айкын баян кылган. Экөө тең Алла жана анын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айткан көрсөтмөсүнө ылайык өз милдеттерин аткарыш керек. Мүмкүн болушунча карыз албоого аракет кылыш керек. Эгер аргасыздыктан алса, анда анын белгиленген мөөнөткө чейин аны кайтарып бериш керек. Ал сумма аз же көп экендигине карабай, аны жазып коюш керек. Анан эгер мүмкүн болсо, кайтарып жатканда өзүнүн ыраазычылыгы менен ага бирдеме кошуп туруп, аны көбөйтүп туруп кайтарыш керек. Жакшы ыкмада, жакшы жол менен кайтарыш керек. Анан экинчи маселе карыз берген адамга таандык. Эгерде карыз берген адамдын шарттары жакшы болсо, анда ал карыз берген адамды көп деле кыйнабаш керек. Эгер мүмкүн болсо, ага жеңилдик бериш керек. Эгер ал байкуш бере албайт деп аны ойлоп туруп, аны сезип туруп, эгер ошол карыздын бир аз бөлүгүн кечирип жиберсе да, бул да жакшы амал. Ошол адам анын сообун Алла Тааладан алат. Ошол сыяктуу эле кыямат күнү эгер ал Алланын маклугуна, Алланын пенделерине жеңилдик кылган болсо, анда Алла Таала ага жеңилдик кылат деп сүйүктүү Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бизге түшүндүргөн. Андан тышкары дагы бир өтө маанилүү маселе — адамдардын ортосунда байлыкты талашуу маселеси. Айрым адамдар башкалардын мүлкүн, байлыгын, жерин күч менен же мыйзамсыздык жол менен тартып алышат. Анан ошондо экөө тең сотко кайрылышат, анан өмүр бою сотто бири бирине сүйрөп жүрүшөт же ушул сыяктуу өтө кейиштүү бир акыбалга түшүп калышат да. Ушул маселеде биз шариятты жакшы билишибиз керек, анан шариеттагы көрсөтмөлөрүн дагы биз эч качан унутпашыбыз керек. Азирати Умму Салима разиаллаху таала анха айтып берет: эки адам сүйүктүү Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип, алардын ортосунда мураска ээлик кылуу боюнча талашып тартыш бар болчу. Бирок алардын бирөөсүндө кандайдыр бир далил жок болчу. Ал аябай эски иш болгондуктан, эч кимде эч кандай далил жок. Экөөсү тең сүйүктүү Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам алдына чечим чыгартуу үчүн келишкен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аларды угуп, мындай деди: «Мен адаммын, балким араңардан чеченирээк жана ар бир нерсени абдан жакшы жана тон менен түшүндүрүп бере турган бирөөңөр бар. Мен анын сөздөрүнөн таасирленип, бир жыйынтыкка келип, анын пайдасына чечим чыгарышым мүмкүн. Ал эми башка тарап акыйкатчы болушу мүмкүн, башка тарап, экинчи адам акылуу болуш керек. Бирок мен тигил адамдын далилдерин угуп, ага анын пайдасына мен чечим чыгарышым мүмкүн. Андайда ал чечимден пайдаланып, бир тууганынын акысын албаш керек, анткени ал үчүн мен ага берип жаткан оттун бир бөлүгү. Эгер аны алса, кыяматта мойнуна оролуп турган жылан болот». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бул сөзүн угуп, экөө тең кыйкырып, ар бири: Эй пайгамбар, мен эч нерсе алгым келбейт, баардык мал мүлк бир тууганыма берилсин, деди. Ал саллаллаху алейхи вассалам муну угуп: «Эгер кааласаңар, мал мүлктү бөлүштүрүп, чучукулак кармагыла. Чучукулак кармаган адам үлүш алат. Эгер башкасынын үлүшүндө анын акысы бар болсо, анда аны кечирип жиберсин», — деди. Сахи Бухариде бул дагы хадис келет. Бул хадистин мааниси: бүгүнкү күндө дагы айрым адамдар башканын мүлкү бар экендигин билип, атайлап алдап, ошону алдоо жол менен тартып алууга аракет кылышат да. Анан сотко барып, ар кандай күчтүү адвокатты алып, жалдап, анан ушундай ойлойт: «Мен кандайдыр бир жетишкендикке жеттим». Бирок сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ал адам башка адамдын мүлкүн мыйзамсыз жолу менен, зулум жолу менен тартып алган адам, ал анын мүлкүн албайт, ал оттун бир бөлүгүн алып жаткан болот. Ошондуктан башкалардын мүлкүн тартып алуудан адамдар сак болуш керек. Анан бул жерде бир өтө маанилүү, бизге сабак боло турган нерсе: сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам оттун бир бөлүгү деп анан айтат. Эгер ал аны алса, кыяматта мойнуна оролуп турган жылан болот. Мына ушул нерсени угуп, экөө тең кекирип: «Эй, Алланын пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам, мага эмес, бир тууганыма берилсин», — деп айтты да. Мына, урматтуу бир туугандар, сахабалар, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын шериктери, ага иман келтиргендер акыреттен ушунчалык коркчу да, ушунчалык алар акыретке ишенип, анан мейли, ушул дүйнөдө зыян көрсөк деле боло берет, бирок Алланы же анын пайгамбарын нааразы кыла турган же алардын ачуусун келтире турган ишке эч качан барбайбыз деп аракет кылышчу. Биз дагы ушундай кылышыбыз керек. Биз дагы Курани Каримди бекем кармап, Алла Тааланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн, анын көрсөтмөлөрүн бекем кармашыбыз керек. Анан бул дүйнөдөгү мүлк үчүн, бул дүйнөдөгү байлык үчүн эч качан башкалардын укуктарын тебелебешибиз керек. Болбосо ар бир укук үчүн, бул дүйнөдө эгер кимдир бирөөнүн укуктарын жеген болсок, тебелеген болсок, анда хадис боюнча ошол адам кечирмейинче адам кечирилбейт же Алла Таала анын ошол күнөөсүн кечирбейт. Ошондуктан бул маселеде аябай сак болушубуз керек. Ар бир соода саттыкты, карыз алуу же карыз берүүнү жазып коюшубуз керек, мөөнөтү менен жазышыбыз керек, анан өз убагында төлөшүбүз керек. Ошондо Алла Таала бизге ыраазы болот. Урматтуу бир туугандар, карыз маселесинде Азирети Имам Махди алейхисалату вассаламдын биринчи халифасы Азирети Хаким Моллана Нуруддин разияллаху анху айтат: «Көптөгөн адамдар ката кылып жаздырууда жана мамлекет мыйзамына ылайык кат жазып каттоодон өткөрүүдө жалкоолонушат жана алар: "Бул киши тууганыбыз болот же такыба адам, аларга карата кандай коркунуч бар?" — деп жатышат. Бирок акырында алар бул көрсөтмөнү бузуунун кесепеттерин тартышат». Хаккайкул Фуркан, биринчи том, 435-бет. Көпчүлүк учурда айрыкча жакын туугандар бири бирине бир нерсе, бир үй сатканда же бир нерсени бергенде, анда: «А, бул жазбасак деп болот го, бул биздин тууганыбыз болот да». Бирок убакыт келип, экөө тең кыйынчылыктарга дуушар болушат да. Ошондуктан Алла Таала анын аз же көп экендигине карабай, аны жазып койгула деп айткан. Анан эки адам күбө болуш керек. Эгерде ушундай документ толтурулса, бар мыйзам чегинде болсо, анда экөө тең таттуу уйку менен уктаса болот да. Кабатыр болбой эле, эмне болот, бирөөлөр менин мүлкүмдү тартып алабы же, экөө тең жакшы жашашат. Эртең бирөөсү дагы зыян көрбөйт. Качан зыян көрөбүз? Азирети Маулана Хаким Нуруддин айткандай, качан адамдар жазбайт да же өкмөт айткан ошо документтерди жасабай эле, оозеки кандайдыр бир сүйлөшүүлөрдү сүйлөшүп алышат. Андан кийин экөө тең кыйналып кетет. Кээде алардын мурунку достугу дагы жок болот да, бири бирине ишенбей, бири бирин жамандап. Ошондуктан. Бул ислам таалими, бул Курани Каримдин таалими. Бул биз үчүн жүк эмес, бул бизди жүктөрдөн куткаруу үчүн, кыйынчылыктардан сактоо үчүн, биздин жашообузду жеңил кылуу үчүн Алла Таала бизге мээримдүүлүк менен ушул мыйзамдарды биз үчүн чыгарган, ушул көрсөтмөлөрдү бизге берген. Урматтуу туугандар, Азырати имам Махди алейхисалату вассаламдын бешинчи халифасы Азырати Мырза Масрур Ахмад ушул маселеде мындай деп айтат: «Бул жерде ар дайым эстен чыгарбоо керек, бул бизнес бүтүнбү же жеке алды саттыбы, ошо карыз алуу же карыз берүү. Эгерде накт колго бериле турган, мисалы үчүн, бир товарды сатты, анан дароо акчасын алды, аны жазбаса деле болот да, ал жазыштын кажы жок. Андан тышкары айтып атат, мындан тышкары кайсыл түрү болбосун жана качан тыныгуу менен бүтүн болсо, мисалы, көп мөөнөт өткөндөн кийин аны төлөш керек болсо, ал маселелер боюнча айтып атат, кайсы жерде кредит же карыз болсо, анда жазуу болушу керек. Ахмадилер замандын урп адатын ташташ керек. Адамдар керек деле жок, жазбасак деле болот, мына эч ким жазбайт го, биз жазсак уят болот». Мына ушул нерсени айтып атат: ахмадилер замандын урп адатын ташташ керек, Кудайдын буйругуна ылайык иш кылгыла, ушунда баардыгынын куткарылыш бар. Эгер баар мыйзам чегинде болсо, Куран айткандай болсо, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам берген көрсөтмөсүнө ылайык болсо, анда баары үчүн жакшы. Алла Таала бизге соода саттык жана алды сатты тууралуу, карыз алуу же карыз берүү маселесинде, бул тууралуу Курандын өкүмдөрүнө, көрсөтмөлөрүнө амал кылууну насип этсин. Амин. Ва ахиру давана анилхамдулиллахи раббил аламин.